Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, ошо Манас көчөдө Бакай банкты билебиз. Ошол Бакай банктын капталынан, Калия магазининин бет маңдайынан түз келгенде эле, ушул жерде, акыркы подъездде, бешинчи этажда, өзүңүздөр көрүп тургандай, сырты, балкону полностью обшивка болуп турган ушул үч комнат квартира сатыкка чыгып жатат. Баасы 32 000 доллар. Экрандан алыстабаңыздар, азыр мен сиздерге үйдүн ичин толугу менен тартып берем. Толук шарты менен сиздер издеген квартира сатыкка чыгып жатат бүгүнкү күндө. Кудай буюрса, келип калдык. Азыр ичин ачып, өзүңүздөр көргөндөй эле, сырткы эшиги бронированный, жаңы эшик. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, киргенде эле бул жери холл, кире бериш. Толук үйдүн ичин баардыгы евро ремонт жасалган, обойлонгон. Оң тарабынан баштайлы. Оң тарабына келгенде эле бул жерде кухня. Кухнянын ичинин баардыгы жаңы, заманбап стилде мебелдер менен коюлган жана бул жагында балкону дагы толук түрдө обшивка болунгон, утепленный, жакшы балкон экен. Эгер эмеректер менен чогуу алып кала турган болсоңуздар, баасын биртке кошуп беребиз дейт. Эмеректери менен чогуу алып калсаңыздар да болот. Мына, бул тарапта чоң зал. Залдын ичи дагы жаркыраган люстра менен, полностью мебель, ичи обой, толук түрдө азыркы стилдеги ремонт менен жасалган квартира. Залдан чыккан соң оң тарапта дагы бир спальный десек да болот же чакан зал десек да болот. Кыскасы, залга дагы, гостевойго да кетет бул жагы. Бул жагында дагы өзүнчө бир балкон бар. Бул балкон автобекет, Гүлкайыр магазин жана базар жакты карап турат. Мына, мен сиздерге, өзүңүздөргө көрсөтүп берип атам. Талас шаарынын ичи панорамный видте толук түрдө көрүнөт. Күн батыш жак бети. Бул жактагы өзүнчө жакшы ремонт стили менен жасалган экен. Бул жагында туалет, жанагы душевой санузел, Аристон, стиральная машина жана башка керектелүүчү баардык нерселер деген баардыгы бар экен. Бул тарабында дагы бир спальный бар экен. Бул спальныйдын ичи дагы өзгөчөлөнүп ремонт жасалган экен. Бул жакта дагы айнек бар. Бул дагы айнек базар жак бетти карап турат. Туугандар, колуман келишинче мен сиздерге тартып маалымат бердим. Ушу экран аркылуу 703 39 92 92 номерине кабарлашыңыздар. Эки.